Жумушсуз адамдын ИНН-нин терээриминен автоматтык түрдө түндүк системасы аркылуу мамлекеттик каттоодон паспорттук маалыматын сурап, биздин кызматкерлер жумушсуздардын карточкасын өздөрү толтурушат. Жумушсуздук жөлөк пулун алуу үчүн соцфонддун социалдык чөйрөгө чегерүүнү суранганбыз. Атайын программа автоматтык түрдө соцфонддун базасынан сурайт. Ал өзү каалаган кызматты көрсөтөбүз. Биздин негизги кызматыбыз бул профилдик адистигине окутуу. Жумуш берүүчүнүн суроосу боюнча кыска мөөнөттүн ичинде окутабыз. Ар бир район кайсы райондо бош орун бар экенин анализин чыгарат. Жумуш берүүчүлөргө кызмат деген бөлүмүндө атайын толтура турган билдирме бар. Бирок ал жактан автоматтык түрдө чыга бербейт. Ал жумуш берүүчү жайгашкан районго барат. Жумуш берилүүчү жумуштун актуалдуулугуна жараша каралып, порталга чыгарууга уруксат берилет. Регионалдык бөлүмдөрдүн тез арада байланышуу үчүн дареги жазылган. Анткени биздин порталда жабык вакансия эмес, жалаң гана учурдагы актуалдуу вакансияларды отчет жүргүзүп турабыз.